Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер жана окуучулар. Карантинге байланыштуу лицейдин окуу процесси токтотулду, бирок сабактар видео форматта өткөрүлөт. Бүгүнкү сабагыбыз 8-класстарга дүйнө тарыхы предмети боюнча өткөрүлөт. Темабыз балдар, бүгүнкү темабыз Япония боюнча. Японияны балдар силер менен биз 7-класста өткөнбүз, андагы сёгунаттардын болушу, императорго каршы чыгыштары боюнча өткөнбүз. Эми бул темада ошол эле Япониянын уламдысы, сёгунаттардын жоюлушу, императордун бийлигинин жүргүзүлүшү, реформалардын жүргүзүлүшү боюнча бүгүнкү теманы уланталыз. Андай эмесе төмөнкү саатыктарга көңүл бурууга. Бүгүнкү теманын планы: биринчи, Япониянын ыраак чыгыштагы эң ири державага айланышы, Мэйдзинин реформасы, Орус-Япон согуштары, Япониянын тышкы саясаттары боюнча бүгүнкү теманы улайбыз, балдар. Балдар, силерге тапшырма башында эле. Логикалык тапшырма: Японияны ошол кыска убакыттын ичинде өнүккөн капиталисттик өлкөгө айланышыга эмне жардам берген деген суроого тагыраак жооп берип, ойлонуп көрүп жооп берип, мага WhatsApp аркылуу жөнөтөсүңөр. Ушул суроону өзүңөргө жазып алсаңар. Япониянын күч менен ачылышы, тең эмес келишимдерге кол коюлушу боюнча бул слайдда түшүнүп кетейин, балдар. 17-кылымда Токугава сёгунатын бийликке келиши. Бул акыркы сёгунаттардын бири. Буга чейин биз силер менен сёгунаттарды өттүк. Бул сёгунат деген, мындайча айтканда, Японияда хандыктар, майда-майда хандыктар. Сёгунаттар императорго баш ийген эмес. Ошонун натыйжасында биринчи 1192-жылдан 1868-жылдарга чейин сёгунаттар жашаган. Биринчи сёгунатыбыз 1192-жылдан 1335-жылдарга чейин Минамото сёгунаты. Андан кийин 1335-жылдан 1575-жылдарга чейин Асикага сёгунаты. Бул акыркы сёгунатыбыз 1603-тен 1868-жылдарга чейин бул Токугава сёгунатынын бийликке келиши боюнча. Токугава сёгунаты бийликке келгенден кийинки жүргүзүлгөн өзөрдөгү саясат боюнча ошол сёгунаттын бийликке келиши, анын жоюлушу боюнча мына төмөнкү сайтта айтып өтөйүн, балдар. 1854-жылдан жылы Япония америкалыктардын ортосунда тынчтык жана достук келишими түзүлгөн. 1858-жылдары соода байланыш жөнүндө келишимге кол койгон. Ушунун натыйжасында Америка порттор ачылып, Америка үчүн порттор ачылып, өздөрүнүн кемелерин киргизе алышкан. 1855-жылы Россия менен келишим түзүлүп, бул Курил аралдары Россиянын аймагы деп эсептелинген. Бул билесиңер, балдар, Курил аралдары азыркы күндө да Россияныкы, бирок буга чейин кий мезгилде 1904-1905 жылдардын арасында Орус-Япон согуштары болгон. Ошол Орус-Япон согуштарынын натыйжасында Россия жеңилүүгө дуушар болуп, өзүнүн ушул Курил аралдарынан жана Сахалин аралдарын жоготкон. Жана бул аралдар Японияга тиешелүү болгон. Бирок канча жыл убакыт өткөндөн кийин, бул 1939-дан 1945-жылдарга чейин Экинчи дүйнө согуштун натыйжасында Япония жеңилүүгө дуушар болот дагын, Курил жана Сахалин аралдарын кайрадан СССРге кайтаруу берүүгө аргасыз болот. Ошентип, азыркы күндө дагы бул Курил жана Сахалин аралдары кимдердики, балдар? Ооба, ошол эле Россиянын аралдары азыркы күндө деле. Япониянын жашоосу ошол тең эмес келишүүлөрдүн натыйжасында кандай өзгөрүүлөргө дуушар болду? Ошол келишимдердин түзүлгөндүгү булар үчүн кандай жардам берди, кандай өзгөрүүлөргө дуушар болду? Силер карап, бул китепти ошол окуп чыгып, ушундай суроолорго өзүңөр жооп берип көргүлө, балдар. Сөзсүз түрдө ушул суроолор дептериңерге жазылат, дагы жооп бергенге аракет кылгыла, текшерүүгө аракет кылам, балдар. Реформалар, балдар, реформа боюнча силерге бир аз маалымат берип кетейин. Реформа деген эмне?
Бұл білес, біздермен революция деген мемлекендігін. Революция бұл түп тамырынан бері өзгөрту дейді. Бұл бір ғана әлі билікті тамырынан бері өзгөрту емес, өмір жай революция стилі болушы мүмкін. Ал енді реформа болса, революцияда түп тамырынан бері өзгөртсе, реформада кебірке. Мысалы үшін, әскердік реформа дегенде, сот реформасы дегенде, кебірке жақтарын ғана не қылатын өзгөрту алады. Ошо-ошо бұл реформа. Медицинаның реформасы жүргізіліп отырды. Бұл Мейци деген лесмер император болған, 16 жашта билікке келген. Ал келгеннен кейін осы сегунаттар жойылғандағын бүт билікке өзін қолға алды. Анан мемлекетті өзгөрту мақсатында бұл өзінің реформаларын жүргізді. Реформаның аталышы, реформаның мақсаты. Балдар, бұл таблицаны дептеріңерге жазып, ушул азыр мен төмөндө айтып өтөм, ушул реформанын аталыштары, максатын экендигин. Ошол боюнча жазып, сөздөрдө дептериңерге түшүрүп койгула балдар. Кандай реформалар жүргүздү? Бул биринчи эле агрардык реформаны жүргүздү. Бул агрардык деген эмне экендигин билесиз да, ушул жер, суу, айыл чарба реформасын жүргүзүп атат. Жерге жеке менчик укугу берилген, ошол жерди кааласа сатып алууга, қаласа жөн қолдануға құқық беріліп жатырларға, диқандарға. Административтік реформасы, екінші реформа, мұнда хандардың билігі жойылған өлкө аймақтарға, региондарға бөлініп жатты. Әскердік реформа, бұл 1872 жылы әскердік реформаны да қабыл алған, жалпы әскердік міндеттілігі жөнінде низам шыққан, нәтижеде Японияда туруктуу армия негизделген, андан тышкары европалык билим берүү мыйзамы кабыл алынган. Бирок ошол эле учурда Япониянын аскерлери мурдагыдай эле самурай кодексин түзгөн. Бул билесиңер, Японияда өзгөчөлөнүп, башкалардан айырмалантылардын аскерлери самурайлар деп аталышкан. Бул самурайлардын өзүнүн закондору болгон. Бул закону бусидо деп аталган. Бул самурай эгер кокусунан колунда туткунга түшүп кала турган болсо, ал бүт маалыматты берүүгө уруксатында эмне кылган өзүн өзү жан өлтүргөнгө чейин барган. Мамлекетти башкаруу боюнча реформасы бул 1889 жылы Муцухитонун атынан буржуазиялык конституция кабыл алынган. Бирок ушул конституция 1947 жылга чейин жашаганда 1947 жылы Японияда кайрадан конституция өзгөртүлдү. Мамлекетти башкаруу реформасы боюнча бул билесиңер азыркы күндө дагы Японияда башында император турат, бирок эң негизги иштерин ким аткарат? Ошондой эле премьер министр аткарат. Ошол мезгилде император болуп бөлүнүп атат парламентке, өкмөт төмөнкү палатага бөлүнгөн, андан кийин шайлоочулар болгон, бирок шайлоочулар бул өтө эле аз пайызды түзгөн, бул бир гана эле пайызды түзүп калган дейт. Экономикалык өнүгүүлөр боюнча айта турган болсок, бул финансылык реформа жүргүзгөндөн мамлекет үчүн бирдиктүү акча бирдигин чыгарган, бул кайсыл экен, иенди чыгарып атат. Азыркы күндө дагы ошол Япониянын акча бирдиги болуп эсептелет. Экономикалык өнүгүүсү боюнча дагы императордун буйругу боюнча казынанын эсебинен завод фабрикалар курулган. Кийинчерээк алар фирмаларга же болбосо соода башчыларына ижарага берилген же болбосо сатылгандагын ушулардын үстүнөн эмне кылган экен пайдаланылган болду. Темир жолдорду куруу боюнча темир жолдор ошол мамлекеттик темир жолун куруу башталган. Андан көп өтпөй эле алар ар кандай багытта курулган. Биринчи темир жолу эки тажыны Токиону жана Киотону байланыштырган. 1869 жылы Япония биринчи телеграф сызыгын өткөргөн жана 1870 жылы почта ачылган. Балдар, бул силерге тапшырма тышкы саясаты боюнча жана айтып өттүк кайсыл жылы кайсыл мамлекет менен кандай келишимдер түзгөндүктөрү боюнча силер карап ушул таблицаны сызгыла дептериңизге сөзсүз түрдө түшүргүлө. Согуштар жана келишимдер алардын даталары жана айтып өттүк керек эмесине
мисалына соғыс жерде келісім түзген өлкөлөр алынган жерлер боюнча жыйынтыктар ушулар боюнча силер карап бул жерде жыйынтыктардан чыгарып ошон натыйжасында теманы бир сыйра окуп чыгып ушул суроолорго жооп берген аракет кылууга балдар. Бүгүнкү сабакта берилген тапшырмаларды төмөнкү ватсап номерлерге жөнөткүлө. Ушул ватсап номер аркылуу тапшырмаларды мага жөнөткөнгө аракет кылгам, мен сөзсүз түрдө текшерип силерге баа берем. Бүгүнкү сабак үчүн көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламат.